Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер, Москвадагылар, амансыздарбы? Бильярд KG негизделип, элге кызмат кылып баштаганына 5 жылдын жүзү болуптур. Буюрса, мына өзгөчөлүк арзандатуулары менен бизди жардамга чакырып отурат. Бильярд KG Волгоградский проспектте, Кузьминкиде эки филиал бар. Бизден алыстабай туруңуздар. Коллегалар, иштеп эле жүрбөстөн келип келип дем алып тургула бир саат, жарым саат. Оюн оюндай, иш иштей болсун. Массажный аппараттар дагы бар экен, аябай жакшы. Белдер ооруса, желкелер ооруса, унутуп калган болсо, массажды алып, оюн ойноп кетиңиздер. Ассалому алейкум, Үсөн. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Иштеп атасыңбы? Жакшы, буюрса, өзүңүз? Кандай арзандатуулар менен жардам кылабыз бүгүн? Өзгөчө вау дей турган эмнелер бар? Бизден будний күндөрү биринчиден, эртең менен саат 8ден кечки саат 6га чейин 300 рубльдан болот. 300 рубль? 300 рубльдан. Канча ай бою болот? Билбейм, пока что болот. Пока что болот, а? Болот. Чалып билип келсин. Чалып билип, брондоп Биринчи, туруп, бизде боюнча жогоп турса боло берет. Анан дагы будний күндөрү бул жанагы суббота, воскресенье, как обычно, 500дөн. 500. Саатына 500. VIP кабиналарыбыз бар. VIP кабиналар бир эле ценада болот, 600дөн болот алар. Алар бир эле цена болот. Анан жанагы кандай, 5 саат ойносо, 6 саат бекер дегендер кандай? Бизде ушундай визиткаларыбыз бар. Биякта визитка көрсөтүп коелу. Каягына? А, могу жерге. Бул жака ар бир келген клиент ар бир оюн үчүн 2 саат, 3 сааттан ойноп кетишет да. Ар бир ойноп кеткенде бул жерге кассага балдарга берсе, печать басып беришет ар бир келген үчүн. Ушул беш печатьты толтурган болсо, алтынчысында келип бизге беришет. Бул саат алтынчы сааты, бир сааты бекер болот буларгачы. Бул каждый саат келип сага жаздырыш керек экен ана жакта да? Ооба, келип туруп печать бастырып кетишет бугачы. Толтурганда, беш печать толгондо келип кассадагы балдарга беришсе, кассадагы балдар бир саат бекер бильярд коюп беришет. Ушул бизден скидка болот. Аябай жакшы. Могу Волгоградский проспектте бильярдный мондай столуңар аябай көп экен. Мынакта канча бар по общий? Биздин жалпы? Залыбызда жалпы 11 бильярдный столубуз бар. Ошол жакта үч кабина VIP кабиналарыбыз бар. Бул жакта биздин өзгөчө бир VIP кабиналарыбыз бар. Өзгөчө достор менен, компания менен келип ойноп, чыркап кетишсе болот. Аябай жакшы экен. Суусундуктар бар экен. Суусундуктар, Кыргызстандын баардык суусундуктары келип турат бияка. Шоро брендинин баардыгы бар экен. Эми таан аралаш, эми биз издеп ичип жүргөн максымдарга чейин баардык суусундуктар бар. Каалоочуларга мына адреналин колалар дагы бар экен. Ооба, бар. Массажный аппарат платный, э? Ооба, бул платный, 10 рублю, минутасына 10 рубльдан кетет. PlayStation бар экен силерде. PlayStation саатына 300дөн болот. 300дөн, а? PlayStation 4, анан акыркы моделдеги бешинчи PlayStation алып келип коюп койдук. Азыр келип ойноп келе берсеңер болот. Анан дагы Подвалда экен, туугандар. Мен азыр ушул видеонун аягында көргөзөм. Бүгүн биз сиздерге эки филиалын көргөзүүгө аракет кылабыз, басканча сүйлөшүп. Бул жакта 11 столубуз бар. Бул жакта 11 стол. Келип, салкын келип ойноп, чыргап кете берсеңиздер болот. Ошол жакта настольный теннис, эки теннисный столубуз бар. Эки теннисный столго келип, теннисный столдорубуз саатына 300 рубльдан болот. 300 рубльдан. 300 рубльдан. Бул жерде ортодо суусундук ичип, бильярд ойногон достор болсо, олтурса болот экен мындай. Жакшы. Саатына 300 рубльдан бул теннистер. Шарт жакшы экен, салкын азыркы учургачы. Ушул погодага өтө сонун. Погода аябай сонун. Өтө жакшынакай азыр. Кышка билбейм деп коеюн. Кышында деле ысык болот, баардык паровойлор иштейт. Кышында ысык болот биякта. Эки стол бар экен, э? Эки стол теннисный. Келип саатына 300дөн келип ойноп кете беришсе болот. Жыргап, мына достор менен келиңиздер, чындыгында өзү да өзгөн лагман хаус, алай лагман дагы башка башка өзүнүн чайканалар бар. Аштан заказ берип коесуздар, кеңири отурасыздар. Аябай жакшы. Булар эми жаңыдан болор, э? Жаңы. Кандай? Столдор. Замандын талабына жооп берет. Мурда силер наракта элеңер, а? Мурда ошол жакта элек, ал жактан бияка көчүп келдик, бияктан чоңойдук кичинечи. Жакшы. Жүрүңүздөр анда, VIPтерди көргөзөлүк. VIP кабиналарды көрсөтөбүз. Биринчи кабинабыз PlayStation 5 деген ушул жак болот. О, желектер илип коюпсуңар, а? Өзүбүздүн патриот Кыргызстан. Жакшы, молодец. PlayStation 5, бул жаңы моделдеги, баары жаңы, келип өзүнүн игралары бар ичинде. Полный бар, кыскасы. Баары бар, келип ойной беришсе болот. Саатына бул 300дөн. 300 саат, 300 300дөн саат. Жакшы экен, бронь этип коюш керек экен, да? Ооба, чалып бронировать этсе болот. Биякта биздин VIP кабиналарыбыз бар, үч VIP кабина. Мына, караңыздар. Өздөрүнчө компаниялар менен, достор менен келип. Көрүңүздөрчү. Закрытый кабинада келип отурушуп ойноп кетишсе болот. Бияка кирипчи, салкын десе. Салкын. Аябай сонун. Эми достор менен ызы чуу, убака шака болот, кеңири коркпой нетпей, жанагы сүйлөшө бересиздер. Ооба, келип. Убака шака кылып, кальянный, башка Кальянный. нерселер. Бизде Кандай? кальян. Каалоочулар Бизде болсо. Вкустар бар, жок, вкустардын баарынын ценасын бирдей 700 рубльдан жасап беришет. Кассадагы балдарга айтса, баары бар, жок, вкусту өздөрү каалагандай тандайт. Могу вкус жасап бер десе, 700 рубльдан алып келип, ушул жерге алып келип беришет. Бияка алып келип чегип. Ичимдик алып келсе кандай, ал жагы болбосо керек, э? Ичимдиктерге ал жактары жок. Ал жагы. Сырттан алып келишпейт суу, бильярддын ичинен алышат. Өзүңөрдөн, а? Өзүбүздөн алышат. Правиласы ошондой экен. Анан дагы ичине өздөрүнчө жанагы байкелерибиз бар да, тамеки чегип ойногончу, тамеки чегип ойной беришсе болот. VIP Боло береби? Ичинде, VIP кабинанын ичинде. Бул нарактачы? Аякта болбойт. Бияка уруксат бар, бияка чеге беришсе болот. Сигарет чексе болот экен. Ар бир жанагы кабинада, мындай VIP кабинада мындай отуруп суу пуу койгонго, кааласаңыздар аш баш заказ берип, достор менен отурганга мүмкүнчүлүктөр кылып берет экен. Диванды могу жака жылдыра коесуздарбы? Ооба. Ошондой кылып. Жакшы. Ушул биздин үчүнчү кабинабыз. Көлөмү чоң экен бирок, чындыгында кабиналар. Чоң. Көп жерде, билесиңби, кичине кичине кылып коет го. Силерде чоң экен, жакшы, мына. Мына. Бул дагы аябай Компания эң чоң. келсе, өздөрү келип отуруп, жыргап, ойноп кете беришет бияка. Пепельницаны коюп коесуңар. Жакшы. Шарттар аябай жакшы экен. Бул жак биздин эң, мындай айтмакчы, эң кооз VIP кабиналарыбыз. Баары ушул жака кирген, баары. Кызыгат. Очередь көп Ажаткана. болот бияктачы. Охо, өзгөчө. Өзгөчө VIP Дизайны кабиналар. Башкача го, э? Дизайндары өтө. Дизайн башкача экен. Эң главный экен да бул. Главный. Бул кандай, бул кымбатыраакпы же кандай? Жок, Же бирдей? Ценасы бирдей. Бирдей ценасы. Ошол столдор жакшы бирок, столдор. Столуна көп игроктор бар. Бильярд Кыйын көп билгендер бар да. Келип ушул жерге келишет. Келип ушул жерде ойношот. Жакшы экен мына. Бул жерге кальяндар заказ берип, суусундуктарын алып келип, өздөрүнчө собой тамактарды алып келишип, жеп, Өзгөчө атмосфера кылат деги да. Отуруп, жыргап кете беришет биякта. Бул жактын деле ценасы бирдей, ошол эле ценада, 600дөн өзгөрбөйт, ошол эле ценада кете берет. Метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыгып эле оңду ушундай караңыздар да, хостел килтейип көрүнөт биринчи эле. Ошонун жанында Бильярд Kg дагы көрүнөт мына. Түндө жанат экен бул вывескасы. Мындай эле караганда чоң илип койгон Бильярд Kg деп. Көрүнүп турат го козырек. Подвалды карай түшөсүздөр. Парковка кенен кое бересиздер нарак барга. Метро Кузьминкидеги адреси дагы мына, парковкалар баардыгы бекер экен. Метрого дагы жакын эле жерде экен. Бильярд 24 деп ушул жерден киресиздер, экинчи кабатында. Биз бул бильярдка ар выходнойлордо эс алганда, достор менен чогуу отуруп калганда келип ойноп турабыз. Эс алып, көңүл ачып дегендей. Столдор жакшы. Тейлөөсү кандай? Тейлөөсү да жакшы баары. Бул жакта дагы алты стол бар экен, а? Бул биздин экинчи филиалыбыз болот. Бильярд Kg'нин экинчи филиалы Кузьминки, метро Кузьминкиде жайгашкан. Метродон бирок алысыраак жайгашкан, бирок метродон үчүнчү, метро менен келейин деген адамдарчы, үчүнчү выходдон чыгып туруп, 471-автобус келет. Ошол жерден, остановкадан отуруп туруп эле, үч төрт остановкадан кийин эле түшүп калып, ушул жерден биздин астыбызга келип түшөт, кирип кетишсе болот биякта. Биякта өзгөчөлүктөрдү айта кетсек, 450дөн биякта. 450дөн будний күндөр, суббота, воскресенье 500дөн болот биякта. Ошол өзгөчөлүктөр бар. Жана арзандатуу бул жакта жок? Жок, ал арзандатуу биякта дагы кылабыз, болду. Ал дагы келип туруп печать бастырып кете беришет. Анан дагы беш печать толгондо келип беришсе, бир саат бекер коюп беришет балдар. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Столдордун баарын жаңылап, азыр баарын жакшы кылып койгонбуз. Азыр баары келип, эми адамдар көнө баштады, бияка келип ойной беришсе болот. Чалып байланыша бересиздер. Эки жактын эки башка номерлерин коюп койдук, адрестерин көргөзүп койдук. Түшүнбөгөн суроолор болсо, чалып байланышасыздар. Келип эс алууну каалагандар бул жерге келип эс алсаңыздар болот. Бул жерде массажный мындай креслосу бар экен, бул жакта дагы мына ушундай суусундуктар бар экен, муздак суулар бар экен. Мына көргөзүп кое турган болсок. Ишиңиздерге ийгилик, мекендештер! Лайктан басып коюңуздар, жакшы комментарий жазып, мурда кийин ушул ойноп жүргөндөр болсо, кийлери боюнча, телелери боюнча дагы ой пикир калтырып кетиңиздер. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.